Кийинки себептердин бири азыркы учурда эгерде биз массалык товар чыгарчу болсок, жана базары чоң, мисалы үчүн Россияда ачылган же Кытайда ачылган компания массалык товар чыгарчу болсо, дайым Россиядан же Кытайдан ачылган компания массалык товарды арзан баада чыгарат. Анткендегиде анын базары чоң, чыгарганда дароо миллиондорду чыгарса өтүп кетет. Эмне дегенде базары чоң. Ал эми Кыргызстанда ачылган компания Кыргызстанда өнүгүп, Кыргызстанда тактуу болуп, Россияга чыккыча ал андай да ана чыгара албайт. Ошол себептен ал кымбат болуп берет. Жана конкуренцияны уткура берет. Менимче Кыргызстандын ачылган компаниялар көпчүлүк учурда уникалдуу, конкуренция жок товарларды чыгарса анда утат. Себеби дегенде уникалдуу, массалык боло элек товарларды көпчүлүк учурда мамлекеттин деңгээлиндеги чоң компаниялар чыгарбайт. Аны жеке ишкерлер, чакан кичинекей ишкерлер чыгарат. Ошол себептен алар менен биз теңтайлашып, атаандашып, алар менен конкурент боло алабыз. Ал эми массалык продукция чыгарган компаниялар эч убакта Россиянын, Кытайдын компаниялары менен теңтайлаша албайт. Ошол себептен анын келечеги бар. Кийинки нерсе, азыркы учурда ушу кымбат сатып аткандыктан ал компаниянын кардары жок. Мен көп эле адамдарга айтам, мага сунуш кылып, ушундай эле мен менен талашып кетсе, өзүн талашкым келбейт. Бирок талашка баштаса, мен иштешкен компанияны жамандап, сиз Россияга иштешип атасыз, жана башка деп мага айыптоолорду айтып баштаса, мен анда далилдеп көрсөтүшүм керек болот. Азыр ошол мезгилде айтам. Ошол сөздөрдү да сизге да айтып кетейин. Бул компаниянын кардары жок. Бул компаниянын кардары азыркы учурда ишкерлер гана. Жөнөкөй адам, мен бизнесмендерге кызыкпайм, бизнес кылгым келбейт, мен стоматолог болуп иштеп жүргүм келет деген адамдар толтурат. Бул адамдардын 80% ушундай болот. Эми ошолор үчүн бул продукция ылайык эмес. Алардын чөнтөгүнө ылайык эмес. Алар муну ай сайын алып турууга даяр эмес. Бул продукцияны ишкерлер гана алып атат азыркы учурда. Мен бизнесине кошулайын деп, акча табып калайын, пайда көрүп калайын, кокку биякта акча түшүп атыр деп, ошол максатта келген адамдар гана алып атат. Демек ал ошол себептен ал компаниянын кардары жок азыр. Кардары келечекте болбойт дагы. Эмнеге? Ал компаниянын продукциясы баасы түшпөйт. Анткендегиде массалык деңгээлде сатылбайт. Себеби дегенде баасы кымбат болот. Ошол себептен бул компаниянын келечеги жок. Азыркы учурда ал компаниянын кардары жок. Кардары жок бизнестин келечеги жок. Эгерде элестетиңиз, биз баарыбыз тең айталы бир бет майды баарыбыз тең оптом сатып атабыз. Ана чакыртасыз, бер келсең мен сага сону бизнес көрсөтөм. Мына ушуну оптом мен сага берем, ушундай баадан аласың. Анан башкалар дагы артыңан келип том дүкөн ачса, сен ушундан пайда көрөсүң деп айттым. Сиз дагы ошентип баарыбыз оптом дүкөн ачып атабыз. Бирок эч ким жөнөкөй адамга товар сатпай атат. Ошондой дүкөндөрдүн келечеги барбы? Келечеги жок, анткендегиде ай сайын алып турчу кардар жок. Баарыбыз бири-бирибизге саттык, акыркылар утулуп кала берет. Эгерде жалаң ишкерлер алчу болсо продукцияны, анда ал бизнестин келечеги бар. Айырмасы жок. Чет өлкөнүн компаниясы, Кыргызстандын компаниясы, эгерде ошондой принципте иштеген компания болсо, булар көбүнчө бинардык маркетинг менен иштегендер көбүнчө ушундай болот. Баары эмес, бирок көпчүлүгү ошондой. Бири-бирине сатмай да. Бизде сатпайбыз деп алышат да, бири-бирине сатат. Мага катты алсаң, 15 миң же 20 миң же 10 миң киргизип бизнес башташың керек. Бири-бирине сатуу. Биз сатпайбыз, бирок сен бизнес башташ үчүн алышың керек деген жалган сатуу формасы. Анан алар жазып ишти баштоо үчүн 20 миң акчасын киргизип баштайт. А бирок жалаң ишкерлер болсо, акыркы кардар болбосо, мен бизнесиңерге кошулбайм, бирок мага продукциясы жакты дегендер болбосо, же мен ушул баада алууга даярмын деген кардарлар болбосо, ал бизнестин келечеги жок. Ошол себептен мен бизнестин келечеги жок экенин адис катары билип туруп, эмнеге мен элди чакырып алдашым керек? Ошондо мен патриот болом го. Менимче айырмасы жок. Эгерде мен өзгөчө Россиянын компанияларына басым жасай алам, жана мен алардын келечегине ишене алам, анткендеген алардын базары чоң, алардын капиталы чоң, акчасы көп дегенибиз. Ачканда көп продукция чыгарып ачылат, жана складдарды чоң кылып ачылат, кенен кылып ачылат. Эртеңки күндө адамдар көбөйүп кеткен учурда дефицит болбойт, жетерлик деңгээлде чыгарып бере алат. Анткендегенде капитал акчасы көп. Жана Россиянын компаниялары биздин элдин чөнтөгүнө ылайык баада чыгара алат. Жана биз Кыргызстан Россиянын компаниялары үчүн керекпиз. Ал эми Америка, Европа болсо, албетте биз аларга керек эмеспиз. Алар үчүн биз 3-чү базарбыз. Эң акыркы орунда турган. Андай деле керек эмес. Эл болобуз да, андай деле керек эмес кардар болобуз. Ал эми Россиянын компаниялары үчүн биз керек кардар болуп эсептелебиз. Анткендегенде Россиянын базары менен биздин базар окшоп кетет. Себеби Россиянын көпчүлүк региондорунда айлыгы биздин айлыктарга окшош да. Ошол себептен мен ал компанияларга ишене алам. Кытайдыкына ишене бербейм, анткендегенде Кытай менен биз эки башка базарбыз. Көпчүлүк товарлар Кытай тилинде келсе, эл ишенбейт, ага даяр эмес да. Кытай менен иштешүүгө биздин эл даяр эмес. Ал эми Россия менен иштешүүгө биз даярбыз. Кыргызстандын ачылган компанияларынын келечеги бар десек болот, бирок азыркы учурда эмес. Кийинчерээк да. Буга даяр эмес, азыр Нагурдас кымбат баада чыгарып атат. Кардары жок болду, промес жолдо кетип атат да. Анан үчүнчүдөн көрүп атасыңар, 95% компаниялар айырмасы жок. Чет өлкөнүкү Кыргызстанга айырмасы жок. Бардык компаниялардын 95% жабылып калат. Алгачкы 10 жыл сыноодон өтүп же өтпөйт. Мен иштешип аткан компания азыркы учурда 10 жылдык сыноодон өттү. Ошол себептен мен ага ишенип чакыра алам.
жана адамдарга мен акча табуу булагын курганы жардам бере алам. Ошол боюнча үйрөтө алам. Ошол себептен биз менен азыр жүздөгөн адамдар жашоосун өзгөртүп, өз жашоосун өзгөртүп өсүп атышат, чет өлкөлөргө саякаттарга чыгып, тапкан акчасына өзүнүн жашоолорун өзгөртүп атышат, жана чоң акчаларга чыгып атышат. Анткени дегенде ассортимент көп, баасы элге ылайык. Көптөгөн акцияларды жана көптөгөн белектерди берип атат. Ошол себептен кардар улам алганы даяр. Ал эми сиздер айтып аткан Кыргызстандын компанияларында андай болбойт. Ошол себептен мен ага бара албайм, ага бар деп дагы бирөөгө кеңеш бере албайм. Ал келечеги жок жерге мен айта албайм. Сиз ишенсеңиз, сизге ийгилик, сиздин мотивацияңызды мен түшүрүп, ага иштебеңиз деп айтпайм. Өзүңүз билесиз, бирок мен элдерге бар деп айта албайм, өзүм дагы барбайм. Анткени дегенде жалган патриоттуктан мен алыс болгум келет. Ал эми ошол компанияларда өнүгүп, жашообузду өзгөртүп алып, биз Кыргызстанга салым кошорлук иштер жасасак, бул эң сонун. Биз азыр канчалаган адамдарга зекет чыгарып, садака чыгарып, канчалаган адамдардан операция жана башка ден соолук проблемаларын чечүүгө жардам берип атабыз. Бул боюнча аракет кылып иштеп атабыз. Мына ушул чыныгы патриоттук. Биз иштешип аткан компания азыркы учурда Кыргызстанда топ 10 налогоплательщик. Демек, эң көп салык төлөгөн компаниялардын 10 компаниялардын тизмесинде жүрөт. Мына бул патриот. Көрүнүш десек болот. Айырмасы жок. Россияныкы, Казакстандыкы айырмасы жок. Чет өлкөнүкү ал мамлекетке канчалык көп пайда алып келип салык төлөсө, ошончолук жакшы. Бул дагы патриоттук десек болот. Демек, биз ал компания менен иштешип атсак, биз өзүбүздүн мамлекетке салык төлөйбүз. Жана Кыргыз элине пайдалуу, анын чөнтөгүнөн көп акча сутуп албай, ага ыңгайлуу баада продукция сунуш кылабыз. Жана элдерге ыңгайлуу баада элди курутпайчу, элди кедейлик алып келчү продукцияларды сунуш кылган деп үйрөтүп атып, биз эл жашоосун өзгөртүп атабыз. Кээ бир Америкадан ачылган компаниялар, Европадан ачылган компаниялар бар. Алар өз продукциясын өтө кымбат сатышат. Эмнеге? Эмнеге дегенде ал жерде айлыктар жогору, ал жерде жашоо деңгээли жогору. Ошол себептен алар ылдый баада сатышпайт. Жана алардын товарлар көпчүлүгү долларга карата болгондуктан доллар жылдан жылга өсө берет, билесиз. Ошол себептен продукциянын баасы көтөрүлө берет. Барган сайын жөнөкөй эл ала албай кала берет дагы, ал менен өз жашоосун байланыштырган ишкерлер болсо банкрот болуп кала берет. Ал компанияларга да баргыла деп айта албайм. Ал эми Россиянын компаниялары рубльде болгондуктан рубль эч убакта тез өсүп кете бербейт, билесиз. Ал бирдей калыпта турат, 10 жыл сайын ал өсө бербейт. Бирдей көп жылдан бери бирдей калып турат, же ылдыйга төмөнгө түшүп кетти, төмөнгө түшкөн дегени бул продукциянын баасы кымбат эмес деген. Ошол себептен мен бул компанияларга ишене алам, жана бул компанияда иштешүүнү мен кеңеш бере алам. Ал эми Кыргызстандын компанияларында иштеп элдер байыйт деп айта албайм. Ошондой эле мына көпчүлүк Кыргызстандын компаниялары азыркы учурда бинар жолун тандап атат. Бинар жолу бул мына 10 миң, 15 миң, 20 миң акча берип, ошого керек эмесине карабай, бирок бир жылда бир эле жолу алып коесуң дейт. Анан шкафка толтуруп, көп продукция алып башта деп атат, Кандай гана ишкер иш баштабасын, кандай гана бизнес баштабай, 100% эч ким гарантия бере албайт. Көпчүлүк ишкерлердин иши болбой кала берет. Канчалаган салондор, канчалаган дүкөндөр ачылып жабылып атат, туурабы? Ишенбесеңиз, арендага имарат берген адамдардан сураңыз. Өзгөчө жаңы имарат болсо, жаңы жерде болсо, канча ишкер алмашты бул жерде десеңиз, көп ишкерлер санап берет. Бул нормалдуу көрүнүш да ишкерлер үчүн. Анан тармактык маркетингге келип, аракет кылгандардын баарынын тең иши дароо болуп кете бербейт. Эми 20 миң акыркы акчасын келип киргизди, же карызга алып киргизди, анын иши болбой калды. Жакынкы жарым жыл ичи өсө элек дейли. Ошондой көпчүлүк адамдар ушундай болбой калышы мүлүктүр, мен эмнеге чакырышым керек андай жерге? Ал эми биз иштешип аткан компанияда болгону 1000 сом, 1,5 миң сом, 2 миң сомдук продукция алып баштайт. Андай суммада адамдар продукция алып эле жүрөт. Башын жуушат, тишин жуушат, идиш жуушат, кир жуушат, прокладка колдонушат, жуунушат. Ошол продукциялар эл алып жүргөн эле дүкөндөрдөн алып жүргөн бааларда. Жада калса арзан жана белектер келет, көп жагынан ыңгайлуу да. Жана алып тишин жууган үчүн, башы жууган үчүн компания үчүн акча салып коет. Ушундай сонун шарттарды түзүп атса, мен эмнеге ага чакырбайм адамдарды? Анын ордуна мен келип эч ким албай турган, көпчүлүк адам үчүн кымбат болгон продукцияны 20 миңдик продукцияны алып шкафыңа бекитип кой, болбой калса күйдүм деп кое бер деп чакырышым керек. Ошондой мен патриот болгон болом да. Мен андай патриот болгум келбейт. Канчалаган ошондой компаниялар менен, бинар компаниялар менен иштегендерди жарым жыл, 1 жылдан кийин чындап падышам отуруп сүйлөшүп турап көрсөңүз, көпчүлүгү иштедим, 2 адам каттадым, 5 адам каттадым, 20 адам каттадым, бирок өсө албадым дегендерди көрөсүз. Ошолордун бири мисалы үчүн биздин командадан наставник менен урушуп калып, талашып калып, ошол компанияга кетип калдык, Кыргызстан компаниясына иштеп жүрүп, жарым жыл иштегенден кийин натыйжа кандай десек, натыйжа дагы деле жок экен. Анан сурадык. Албетте, натыйжа жок бардык эле компанияларда болот. Ал Кыргызстандын компаниясында эле деп айта албайбыз, жаңы компанияда гана деп айта албайбыз. Натыйжа башында көпчүлүк ишкерлерде боло бербейт. Жарым жыл, 1 жыл ал адамдын ишкерлик тажрыйбасына кетип калат да.
баарында болбойт. Кээ бирлерде тезирээк болот, кээ батыраак болот, натыйжа кээ бирлерде кечирээк болот. Ошол мезгилде мына сурап калдым, сен эми мына 2000дик бет майды элге, 700 сомдук шампуньду элге сунуш кыла аласыңбы? Мына макул бизнесиң колуңан келбей калса эми колдонуп коесуң да деп айта аласыңбы? Же уялып айта аласың десем, уялып айта алам. Өзүң ошондой бада ала белең, сенин коңшуларың, тааныштарың, туугандарың ала беле бул бизнес болбогондо десе, жок албайт элем. Мен бул бизнеске чейин өмүрүмдө эч качан 2000 сомдук бет май алган эмесмин, 700 сомдук шампунь алган эмесмин. Эми айла жок колдонуп атам. Эми ошону уялбай туруп кантип бирөөгө айтасың? Бул деген сен ошол ыңгайсыз экенин билип туруп жарга түртүп аткандай да. Мисалы үчүн жарга түшкүң келбейт, бирок бирөөнү түртүп атасың да. Ал жар жаман экенин билесиң, бирок ошол жарга түртүп атасың. Кантип ошого бетиң чыдайт десек, уялып карап калды. Сизге да ошондой суроо, сиз ошондой жалган патриот болгоңуз келсе, боло бериңиз, бирок мен жалган патриотмун, үгүттөбөйм эч кимди. Мен ойлойм, балким кимдир бирөө үчүн бул видео пайдасы тийгендир, кимдир бирөө мени жек көрүп душманга киргизип, чорный списокко киргизип койгондор, кимдир бирөө мени жек көрүп түнү бою мени жаман сөздөр менен айтып аткандыр, кимдир бирөө мени сотко бергиси келип кетептир. Бирок кандай гана болбосун, бул менин оюм болду, менин адистик пикирим болду. Балким мен адашып аткандырмын. Менин оюм акыркы ой эмес, албетте. Ар кимдин өзүнүн ою бар, мен өзүмдүн позициямды айтып кеттим. Ошол себептен мага ушундай айыптоолорду айтканыңызда, ушул менин позициямды билип коюңуз, бул менин позициям. Жана мен адис катары эмнени айтып атканымды билем. Мен бул тармакта көп жылдан бери иштегендиктен өзүмдүн адис катары оюмду айттым. Буга чейин мен компаниялардын келечеги жөнүндө көп прогноздор жасаганда 90% учурда мен адашкан эмесмин. Туура эле айткам да. Ошол себептен мен билбей туруп эч нерсени айтпайм. Билбей туруп айтып атат деп айтышыңыз мүмкүн. Мен билбей туруп сүйлөбөйм. Мына кээ бир компаниялар жөнүндө мен анча билбейм, ошон үчүн көп деле айткан жокмун, көп деле сүйлөгөндө. Эми мына ушул кайсы компанияда иштешүү боюнча ойлонгонуңузда сиз албетте ушул нерсени эске алып коюңуз. Жана жалган патриоттук сезимдерге алданбаңыз. Келечекте 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл, 5 жылдан кийин азыркы чечимиңизге өзүңүз аттеңкилик кылбаңыз да. Ошондой чечим болгону жакшы болот. Мүмкүн болсо сиздин өмүрүңүздү 2 жылдык, 3 жылдык, 4 жылдык өмүрүңүздү эч ким кайтарып бербейт. Ошол себептен азыркы учурда иштеп атсаңыз, ойлонуп көрүңүз. Балким сиз туура эмес жерде иштеп аткандырсыз. Балким жалган патриоттук сезимге алданып, кимдир бирөө тажрыйба алып алсын, мен эстебейм деген жерде жүрөбүз. Дагы бир нерсе, мен иштеп аткан компания жабылып калды деген видеодо айткам. Ошол видеону көрүп койсоңуз болот, эмне себептен жабылып калгандарын бизге айтып берем. Мен буга чейин мына 5 компанияда иштедим. Ошонун 4-өсү жаңы компания болчу, 4-өө тең жабылып калды азыркыда. 5-инчиси бул жаңы компания эмес эле, бутуна туруп калган компания эле. Ал компания менен канча турмушун өзгөртүп алдым, канчалаган адамдардын турмушун өзгөрттүм. Азыркы учурда мен менен иштегендердин, биз менен иштешкендердин саны бул 50 миңге жакын. Мына көрдүңүз, бул чоң эле натыйжа. Кендегенде бул компания жабылып калган жок. Ал эми жабылып калган компаниялар мен миң мыкты болсо да ал натыйжага жете албадым, эмнеге дегенде алар жабылып калды. Ошол себептен ушул компания тандоодо кылдаттык менен мамиле кылган жакшы болот. Жана 2 жылдык, 3 жылдык өмүрүңүздү бирөө өз күчүн сынаш үчүн компания ачыптыр, жаңы компания ачыптыр деп ал сынасын деп сиз артынан жүгүрүп жүргөндөн ордуна балким өз жашооңузду, турмушуңузду өзгөртүп алганыңыз бул чыныгы патриоттук эле. Себеби дегенде канчалык кыргыздар көп байыган сайын бул кыргыз элибизге пайдасы тиет жана Кыргызстан үчүн бул өнүгүү алып келет. Ал эми кимдир бирөө Кыргызстанда компания ачып алсын, өзүнүн күчүн сынап алсын, 5 жыл ондайлан жабылып калсын. Мен ошого иштеп берейин деген ойдон алыспын. Мен менин эсебиммен, менин өмүрүмдүн эсебинен ал өз күчүн сынап алсын дегенден алыспын. Мен андайга иштегим келбейт, андайга баргым келбейт. Ошол себептен мен жалган патриот эмесмин. Эгерде видео жаккан болсо, коллегаларыңыз, партнерлоруңуз менен бөлүшүп кетиңиз жана каналга лайктарды басып, катталып алсаңыз өзүңүзгө пайдасы тип калар деп ойлойм. Сиздер менен Мирлан Бадырханов, Египеттен салам жолдоп жүрөп бердим.